Насихат районунан чыгып аттым эле. Мени аябай ушинтип аябай өйдө көтөрүп атасыздар, менин өнөрүмдү баалап, колдоп, ушу записьтер, жакшы записьтер жөнөтүп, таанышып албайлыбы деп көбүнчө кыздарга айтып кетмекчимин. Түз эфирден менин номеримди сурап атсаңыздар же номериңерди берем деп атсаңыздар, жазып берсеңиздер болот. Только турмуш жолунда жашайм, бактылуу болуп жашагым келет, өмүр бою кол кармашып деп өтөм десеңиздер, мага жолуксаңыздар болот. Ушу Бишкектен эле качан келерин айтып коюңуздар, номериңерди берип жибериңиздер, сүрөтүңүздөрдү берип жибериңиздер. Мен күтүп алам, тосуп алам. Только мени жактырган аялдар, бир калыпта, менин мүнөзүмө жараштуу, ак көңүлдүү, мени түшүнгөн адамдар болсун. Мени жакшы көрүңүздөр, көңүл буруңуздар мага. Мени жактырып калсаңыздар, ички дүйнөмдү, сырткы дүйнөмдү, ушундай өнөрлүү жактарымды, колдуулук жактарымды жактырып калсаңыздар, мага келсеңиздер болот. Номериңерди таштап, чалып, жолугушуп, менин номеримди алып дегендей, сүрөтүңөрдү жибергиле. Мен азыркы бир нече убакыттын ичинде күтөмүн. Мен аябай толкунданып турам, ушу силер ушул өнөрүмдү баалап атканыңыздар үчүн. Кандайсыңар, знаменитый Алмаз Шадаев, Сыдыковдор? Менден чоң салам Зарылбек Чыпалак батырдан. Ушинтип студияга келип, силер мындай менин көрөрмандарым болсоңуздар, колдоочуларым болсоңуздар, силерге да колдоймун. Мындай айтканда, кыргыз бололу, бири бирибизди бөлүнбөйлү, каяка барбайлы, унутпайлы, жер жүзүнө барсак дагы бири бирибизди авторитетибизди чыгарып, коллега болуп жүрө берели, бири бирибизге эме кылбай дегендей. Менден чоң салам анда, ырчы коллегаларым дегендей. Кандайсыздар, менин кыргыз эл журтум, кыргыз туугандарым? Америкага, Кореяга, Москвага, Турцияга чоң салам айтмакчымын менден, Зарылбек Чыпалак батырдан. Канча жылдан бери иштеп жүрсөңүздөр дагы, жумушуң, ишиңиздерге ийгилик, ден соолугуңар мыкты болуп, өмүрүңөр узун болуп, бири бирибизди кыргыз болуп унутпайлы, Кыргызстанды унутуп койбойлу, кайра кайра келип жолугушуп туралы дегендей. Мени ушундай өнөрүмдү баалап атсаңыздар, колдоп атсаңыздар, спонсорлор чыгат деп ишеничтүү болуп турамын. Мени келип, конокко келип кет десеңиздер, жолдук тыйын төлөйм, келе бер деп айтсаңыздар, келип кетейин конокко, жолдук тыйын чыгарып берем десеңиздер. Анан кийин баардык ушу Москва, Корея, Турция, Америкаларга чоң салам айтмакчымын. Бир айдан бери эле мага аябай колдоп, көрөрмандарымдын баары, колдоочуларым жазып атышат, сени колдойбуз деп. Ошонун арасынан баарыңарга чоң салам айтмакчымын. Кыргыз туугандарым, канча жылдан бери иштесеңиздер, баарыңыздарга ийгилик каалайм, ишиңерге ийгилик, ден соолук мыкты болуп, байлык ушул жактан таап келиңиздер Кыргызстанга.